үй бүлөдөгү берекени жоготкон 3 кесепет. Ассаламу алейкум кадырлуу көрөрмандарым. Кайрадан кыскача баяныбызды баштайбыз. Орозоңуздар кабыл болсун, каналыбызга каттала кетиңиздер. Кээ бир үйлөр бар. Чоң, кооз, бардык шарты бар. Бирок тынчтык жок, береке жок, жылуулук жок. Ал эми кээ бир үйлөр бар. Кичинекей, кирешеси аз, бирок жүздөрүндө нур бар, жүрөктөрүндө тынчтык бар. Суроо туулат. Береке эмнеден кетет? Аллах Таала Курандын Ибрахим сүрөсүнүн 7-аятында эгер шүгүр кылсаңар, мен силерге көбөйтүп берем деп айтат. Демек, береке материалдык байлык эмес, береке руханий байлык. Бүгүн үй бүлөдөгү берекени жоготкон 3 чоң кесепет жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Биринчи кесепет. Эч нерсеге ыраазы болбоо жана нааразычылык. Үйдө дайыма сын, нааразы сөз, даттануу болсо, береке качат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ким адамдарга шүгүр кылбаса, Аллахка да шүгүр кылбайт деди. Жолдошуңа ыраазы болбогондук, аялыңа ыраазы болбогондук, ата-энеңе ыраазы болбогондук бул берекени жоготуунун башталышы. Ыраазычылык берекени чакырат, нааразычылык берекени кууп чыгарат. Экинчи кесепет. Уруш жана орой сөз. Үй бул тынчтыктын жери болушу керек. Эгер үйдүн ичинде катуу үн, кемсинтүү, кыйкырык көбөйсө, шайтандын кубанычы башталат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Силердин эң жакшыларыңар үй бүлөсүндө эң жакшы мамиле кылгандар." Демек, жакшы адам болуу сыртта эмес, үйдө билинет. Кээ бирлер сыртта сылык, бирок үйүндө орой. Бул берекени жоготуунун экинчи себеби. Үчүнчү кесепет намаз жана дубанын жоктугу. Үйдө намаз окулбаса, Курандын үнү угулбаса, дуба кылынбаса, ал үй акырындап руханий караңгылыкка түшөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Үйлөрүңөрдү көрүстөнгө айландырбагыла. Шайтан Бакара сүрөсү окулган үйдөн качат." Демек, үйдүн тирүүлүгү намаз менен, үйдүн жарыгы Куран менен, үйдүн коргоосу дуба менен. Урматтуу бир туугандар, береке акчада эмес, береке жүрөктөгү тынчтыкта. Береке бири-бирине айтылган жылуу сөздөрдө. Береке Аллахты эскерген үйдө. Эгер үйүбүздө береке азайып жатса, байлыкты эмес, жүрөктү оңдойлу, ыраазы бололу, жакшы сүйлөйлү, намазды жандандыралы. Ошондо Аллах Таала үйүбүзгө тынчтык, жүрөгүбүзгө нур, турмушубузга береке берет. Аллах Таала ар бир үйгө ыйман, ынтымак жана береке насип кылсын. Орозодо оңололу туугандар, орозоңуздар кабыл болсун. Каналга каттала кетиңиздер. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.